Биз айылыбызда ар кандай өсүмдүктөрдү, жашылчаларды, жемиштерди, дан эгиндерин өстүрөбүз. Айыл чарбасы бул биз үчүн негизги киреше. Биздин айылда суу жетиштүү эле, бирок эски каналдардын айынан суунун көп бөлүгү жоготууга учурап же майнапсыз колдонулуп жаткан. Агахан фондунун колдоосу менен биздин негизги суу каналдарыбыз оңдолду. Биз ошондой эле сууну кантип натыйжалуу иштетүү боюнча окуудан өтүп, ар кандай өсүмдүктөрдү өстүрүү жана аларды кароо жөнүндө көп жаңы нерселерди үйрөндүк. Суу канчалык көп болсо, түшүм ошончолук жакшы болот. Тапкан акчага мен, мисалы, айыл чарба техникасын сатып ала алдым. Андан тышкары, сугат каналдарынын оңдолушунун натыйжасында мурда айылыбыздын тургундарынын ортосунда болуп турган түшүнбөстүктөр азайып, ынтымакта жашап калдык.